Оорунун түрү көп, ага жараша дарылардагы саны арбын. Акыркы учурларда дал ушул дарылар ооруган адамдарга таасир бербей калган учурлар кездешет. Ал тургай дарыгерлер өздөрү дагы бейтапка жардам бере албастыгын билдирип чыгарып койгон учурлар бар. Мына ошондой учурда колдон келген жардамын көргөзүп, элдин тагыраак айтканда бейтаптарга жардамын көргөзүп келген биздин элдик дарыгерлер бар. Мына ушулар туурасында бүгүнкү көрсөтүүбүздө сөз кылабыз, саламатсыздарбы? Бүгүнкү көрсөтүүбүзгө келген коноктордун дарылоо борборуна барып, колдонгон дары-дармектери туурасында маалымат чогултуп келдик. Алгач кыскача сюжетке көңүл бөлөлү, андан соң маекти улантабыз. Азыр кирез. Сизден өткөн жолу башта 2 точкадан алдык. Бүгүн баштын алдындагы точкалардан алынат. Кешениңизден алынат, кече акырыңизден алынат. Шипанур дарылоо борборунан ачылганына 3 айдын жүзү болуп, башка дарылоо борбордон өзгөчөлүгү бир гана табигый чөптөрдөн жасала турган дары-дармек болгондуктан, учурда элдин арасында суроо талап көп болуп, борборго кайрылган бейтаптардын саны күндөп өсүүдө экен. Андыктан биз дагы кызматтык топ менен биргеликте барып жасалган дарылар менен таанышып келдик. Рахима ханайым алгач өзлөрү жасаган дарыдан кеп салды. Мисалы үчүн табигый кальций бул. Дагода балдар, 5 жашкача болгон балдар, кийинки убакытта чоңдар деле ичет. Бул основной кара мейиз менен бөдөнөнүн тукумунун сыртынан жасалат. А бул өзүбүздө шафран, зафаран. Бул деле көбүрөөк өт боор ооруларына жакшы, анан зрениеге өтө пайдалуу болот. Бул жерде мына чардары атынан билинип турат. Бул 4 чөптөн жасалат. 4 чөптөн. Бул организмде сук ашып кеткенде, анан бөйрөк табарсык органдарынын ооруларында, анан эркектерде простатит ооруларында аябай пайдалуу. Жана биз өзүбүз даярдай турган мындай дарыбыз бар. Бул гаймариттин дарысы. Гаймарит ооруларында биз пиявка коюш менен бирге мына чөптү життетип коебуз. Ошо өзүнүн дозасы менен буну життаганда баягы мурунду акызып, бул жердеги баардык зыян болуп аткан слиздарды чыгарып салат ошо. Мындан сырткары чет өлкөдөн дагы чөп дарыларды алдырышат экен, себеби ооруга керектүү чөптөр биздин өлкөдө өспөгөндүктөн. Бул маккей сана деп аталат. Бул Аравиядан келе турган чөп. Бул аябай күчтүү ичегилерди, ашказанды тазалай турган, очищение кыла турган дары. Занжабил. Бул Аравиядан келе турган чөп. Аравияда, Индияда өсөт тока. Анан өтө күчтүү кан тазалоочу. Бул дарыны ошо гипертониктарга, давлениясы постоянно көтөрүлүп тура турган адамдарга берилет. Өт менен борду ооруларына кете турган дарылар булар. Булар табигый, буларды биз өзүбүз жасабайбыз. Буларды биз менен чогуу иштей турган табип кишиден алып колдонобуз буларды. Шипанур дарылоо борборунда бир гана кургак дарылар менен чектелбестен, атайын ооруга карата суюк түрүндө дагы өзгөчө дарылар бар экендигин жетекчиси баса белгиледи. Сиропубуз өт ооруларында колдонулат. Бул сиропумуз катуу жөтөлүп аткан адамдарга өпкө ооруларында колдонулат. Бул сироп боордун ооруларында ичилет. Бунус тоже өттүн ооруларында. Муну витамин жетишпегенде, анан аялдарда анемия, жаш балдарда каны аз болуп аткан ооруларда и токсикозда аябай пайдалуу. Боюнда бар аялдар күчтүү токсикоз маалында ичсе, каны азайып кетпейт, анан баягындай көйнө айлап, кусуп, ошондой эмнени бузулушун алдын ала турган жакшы дары. Дарылар менен толук таанышып олтуруп, сол тарапта тизилип турган дарыларга дагы көңүл бөлдүк. Булар эмнеден жасалат жана кайсы ооруларга карата колдонсо болот деген суроону узаттык. Чорный тимин менен мёттан жасалат. Бул дары пайгамбар алейхиссаламдын дарысы деп аталат. Бул дарыны өзүнө шу боюнча жей турган болсо, иммунитетти аябай көтөрө турган, анан баягы эстеп калыш мүнөзүн күчөйтө турган, эстөө күчү, акылды жакшылап чарктай турган дары. Эгер бул дарыга
алып кетип бир чеснокты мясорубкадан өткөрүп кошуп жей турган болсо бөйрөктү ташын деле түшүрүшкө аябай жакшы жардам берет. Күчала майы деп атат. Бул май ошо өтө күчтүү воспалениеде аябай пайдалуу. Аялдар деле, эркектер деле женский жакка тампон кылып колдонсо деле болот. Бунусу тикванын майы. Кичине балдарда ошо ичегилерде паразиттар болгондо колдоно тургандары, анан аялдарда маскага кошуп бетке колдоно турган болсо биринчиси аялдарга бетке, анан угрийди жокоткан маскага кошканы беребиз. Бунусу кичине балдарга курттарды жокотуш үчүн жардам бере турган. Эки туру бар, биринчи, экинчи. Дарылоонун дагы бир ыкмасы каналуу болгондуктан Рахима ханайым бул тууралуу дагы оюн толуктап өттү. Пиявка менен иштегенибиз үчүн мындай банкалар алып келип, муну банкалар каналуу үчүн колдонула турган банкалар, бардык адамга одноразовый бирден банка колдонулуп, бул банкалар ошо адамдарды өздөрүнө берилет. Бул жерде кайра алып калынбайт. Бул ошо антисептика, эмнелерине, эрежелерине жооп бериш үчүн, элдерге оорулар жуктурбастыкты алдын алуу үчүн ушундай банкалардан колдонобуз. Жогорудагы сюжеттеги көрсөтүлгөн Шыпанур дарылоо борборунун жетекчиси Рахимахан Халдарова бүгүн биздин студиябызда. Шыпанур деген дарылоо борборун ачып калышыңызга эмне себепчи болду? Мен өзүм медикмин, медициналык эмнем бар. Элдерди исламдык жол менен, Кудай буйруган жол менен, Пайгамбар алейхиссалам көрсөтүп берген жол менен лечение кылышты хидаятка келгенден кийин тандадым өзүм. Анан бизде Кудай буйруган леченияны элдерге канчалык күчтүү пайдалуу экендигин билгенден кийин ушу атайын дарылоо борбору ачып, элдерди мынашы элдик ыкмалар менен, элдик дарылоо жолдору менен, табигый өзүбүздө химикат кошулбаган дарылар менен, Пайгамбар саллаллаху көрсөтүп берген жолу менен, хижама жолу менен дарылоого өттүк. Дарылоо борборунун ачылганына 3 ай болуп калды дедиңиз, бирок ага чейин дагы адамдарды дарылап жүргөнсүзбү? Канча убакыт болуп калды? Мен табигый жол менен дарылооду баштаганыма 14 жыл болуп калды. Ушу мурда ошо медицинский образование болгон үчүн больницада иштеп, поликлиникада иштедим. Биринчи апамдын давлениеси көтөрүлгөн. Ошол маалда биз мына Пайгамбар саллаллаху сүннөтүндөн кан алуу кандай эле пайдалуу экендигин билгенден кийин биз апама биринчи хижама кылып, ошо тилип көрүп, кан алып көрдүк. Анан жыйынтыгы сразу билинди баягы. Апам баш оорулары кетти, давление түштү. Анан кийин пиявканы укканыбыздан кийин, анан пиявканы биз биринчи өзүбүз Арсланбаптан терип келип эле көлдөн таза сууга турган тоолуу жер, ошол жерден терип келип эле колдонуп көргөнбүз. Анан ошо кийин кошуналарга коюп көрдүк. Ошондой жолдор менен эле анан секин элдерди уже жакшы болуп баштагандан кийин элдер өздөрү келип суранып, ошондой биринчи үй шарайтында эле кылдык бул ишти. Анан кийин секин кеңейтип, элдерге жардам беришти. Ишенич болгондон кийин анан башкаларга биринчи өзүбүздө ишеним пайда болду. Ошо бизден жакшы болгон элдерди биз көргөнүбүздөн кийин бизге ошо ишти биз кылайлы деген бир күч пайда болду бизде. Ошол сиздерге кайрылган айымдардын көбүнчөсү кандай оору менен кайрылышат? Бизге баш оорулары, күчтүү баш оорулары менен кайрылышат. Жогору давление оорулары менен кайрылышат. Остеохондроз, азыр жүрөк оорулары менен, боор оорулары менен кайрылган аялдар. Анан аялдык органдары, эркектерде эркектик органдары. Анан башка дарылоо борборлорунан өзгөчөлүгү эмнеде сиздердики? Шыпанурдун өзгөчөлүгү? Табигый чөп дарылар и бизде исламский жол менен лечение, исламга байланыштуу, сүннөткө байланыштуу. Бир нерсени дарылоодон биринчи бир сөзсүз түрдө анын эмне оор экенин, кандай экендигин билиш үчүн атайын бир диагноз керек эмеспи? Анан бул жагынан кандай болот сиздерде? Диагнозду кандай коесуздар? Диагноз биз өзүбүз койбойбуз. Бизге көбүрөөк диагноздун кагаздары менен, кандын анализдери менен, УЗИ жыйынтыктары менен, кээде томографиянын жыйынтыктары менен келишет элдер. Биз ошолорду алып келишти сурайбыз. Алар келишинен мурда
ошо аларды диагнозуна карап анан кандай жардам бериш керек, кандай жол менен лечение кылыш керек, аны тандап алабыз. Бүгүнкү биздин темабызга карата дагы бир Хадижа аялдар эстетикалык борбору туурасында дагы кыскача сюжет даярдап келгенбиз. Ага көңүл бөлөлү, анан маекти мындан ары улантабыз. Борбор калабызда айымдар үчүн Хадижа аттуу дагы бир дарылоо борбору ачылган. Чыгармачылык топ менен биргеликте барып, башка дарылоо борборунан кандай өзгөчөлүккө ээ экендигин билип кайттык. Элдик дарыгердин айтымында дарынын көпчүлүгүнө бал кошулат. Анын себебин төмөнкүчө түшүндүрүп өттү. Бул дарылар Куранга жана сүннөткө ылайыкташтырып жасалган дарылар. Биринчиден бал жөнүндө айтып кетсем, Куранда бал жөнүндө жазылып кеткен. Алла Таала адамдарга балды ары аркылуу жиберген. Бизге бүт арыдан оозунан чыккан немелер бүт пайдалуу да, шифа. Андан соң катар турган дарылардын ар бири менен таанышууга өттүк. Сальхинди деген чөп, бул деген Индиядан өсүп чыккан дарак. Андан порошок талкаланган негизинде жасалат. Бул деген пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан 7 ооруга шифа деп. Но андан көп ооруларга Кудайга шүгүр шифа болуп атат. Бул баары уже көбү билет. Черный тмин, смедом. Черный тмин бүт ооруларга баарына шифа, өлүмдөн башка. Бул азыр уже медицина жактан да уже доказательство болуп атат. Эмне себептен иммунитетти көтөрүп, бүт защитный сила организма. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан хельба боюнча 100 ооруга шифа. Ошондуктан бул хельба бул дагы уруктар болот. Хельба бул дагы Египеттен алдырылып келди. Бал менен аралашып талкаланганда бул свойствосы аябай күчтүү болот да. Ал эми каралжын түстө болуп, өзгөчө формага ээ болгон бул эмне деп жазсаңыздар, кадимки эле самын экен. Бул деген самындар, натуральный полго тоже жасалган самындар чыгып атат. Бул сидр деген, лотос деген чөп бар. Ал деген свойствосы отбеливает кожу, тазалайт. Если мындай денеге эмелер чыкса, как высыпание, ошого аябай шифада тазалайт денени. А шариат боюнча это от сглаза и колдовства, да. Сен аны пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан 100 оору, өлүмдөн башка 100 ооруга шифа деп. Анткени организмде токсиндер баягы ич агарындары жакшы иштебей калган учурда токсиндерди чыгарат. Шариат боюнча эгерде сүннөт боюнча 7 күн ичилсе, биринчи это чоң чегини тазалап алып туруп, анан кийин калган башкаларды комплекстүү ичкенде жакшы таасир болот. Хадижа эстетикалык борборунун дагы бир өзгөчөлүгү дары чөптөрдү кайнатуу аркылуу анын буусу менен бейтаптарды дарылоо. Бизде момундай фитобочка бар. Бул деген таза кедр деген жаштан жасалган. Бул кедр лечебный болот өзүнчө. Пар бияка болсо чөптөрдүн растворлору куюлат, и ошонун ичинен пар болуп, и бияктан отуруп бочкага 10 күн түшүп комплексно лечение кылганда өзү негизи 1 жылдык чөп дары ичкендей татыйт да. Хадижа аттуу эстетикалык борбордун дагы бир бөлмөсүнө баш бакканыбызда айымдар үчүн денени чыңдоого ылайыкташканына күбө болдук. Бул тууралуу Айгүл айым кеп курду. Колонетика өзүн баягы төрөгөндөн кийин, төрөгөнгө чейин 4 жаштан баштап, чоң эле уже возрастка апаларды деле эметебиз да, назначение берилет да, потому что буттар ооруйт, там давление, ошого жакшы мындай нормализация эткенге аябай комплексный лечениябыз жакшы жардам болуп атат да.
Хадижа аялдар эстетикалык борборунун жетекчиси Мариям Исмаилова бүгүн биздин студиябызда. Эми сиздердин борбор туурасында маалымат алалы. Башка борборлордон сиздердики өзгөчөлүгү, дарылоо ыкмасы боюнча өзгөчөлүгү. Бизде биринчи пайгамбардын медицинасы менен дарылайбыз. Пайгамбардын медицинасында бул биринчи пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айтат: сен чың дене каалай турган болсоң, кубаттуу дене каалай турган болсоң, сен спорт менен машыккын дейт. Биринчи бул спорт. Экинчиси ошол пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын өзүнүн айтып кеткен дарылары менен дарылайбыз. Бул көп ооруларга мен силерге эки аябай күчтүү калтырдым дейт, нерсе калтырдым, средство калтырдым дейт. Бул хижама и прижигание дейт. Бирок мен өзүмдүн үммөтүмө күйгүзүү менен дарылоону тыюу саламын дейт. Андыктан хижаманы гана калтырамын деп айткан бүт бардыгы. Сүннөт боюнча дарылоо деген бул кандай? Бул кишинин башынан баштап бутуна чейинки оорулардан дарылайт. Мен буга чейинки бир маалымат алышыма караганда сиздерде дагы бир айтылып калды эле, биздин дарыларга дем салуу. Да айтылып калды эле. Өзгөчөлүгү ушул болсо керек. Кандай кылып дем салат, ким салат дегенде. Өзгөчөлүгү ушул, жана мен азыр айтайын дегеним сүннөт менен дарылоо дегенде бул кандай болот? Биринчи киши келгенде бизге комплексное лечение по сунне деп назначать этебиз. Биринчи айтабыз, бул өзүңө өзүң дем сал. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан 70 000 киши жаннатка сураксыз анан кабыр азабынан кутулуп кирет. Булар кимдер десе, рукия деп кот арабчасын, кыргызчасы дем салдыруу боюнча бирөөгө кайрылбаган кишилер деп айткан. Кайсы сүрөнү окуп дем саласың, канча дем саласың, сууга дем саласың, анан ичинен ичкенине кыстал хинди ошол эле Үйрөтөсүзбү? Ооба. Кандай кылып дем салыш керек экендигин, Ооба, кантип дем саласың? Мисалы кандай кылып салат? 3 жолу Фатиханы окуйсуңар, Бакараны окуйсуңар, сөзсүз. Башынан баштап ортосунан аягындагы өзүнүн бөлүп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан аяттары бар. Ошол аяттарын окуйсуңар дейбиз. Сууга дем саласыңар, замзам суу аласыңар, дем саласыңар. Суу 5 литр булактын суусун алып келип дем саласыңар. Ошол суудан 7 күн дем саласыңар, 7 күн ичесиңер. Анан кыстал хиндини ичесиңер. Анткени кыстал хинди ичтеги баягы жин ооруларынан да айыктырат. Мына биз билгендей батыш медицинасы менен ушул чыгыш медицинасы тирешип келет да, Тибет медицинасы, ошо Европа өлкөлөрү. Анан кийин алардын алда канча ошо технология жагынан өнүккөндүгүнөн, ошол батыштын технологиясы өнүккөндүктөн алардын бейтаптары көп болуп, аларга ишеним чоң да. Сиздер ошол атаандаштык чөйрөдө алар менен тирешесиздерби же кызматташууга барасыздарбы? Инсанды ким жакшы билет десе, инсанды жараткан жакшы билет. Ал батыштын медицинасы болобу, башкабы. Лекин, Кудай жакшы билген үчүн ислам менен, сүннөт менен амал кылып кылынган лечение инсан үчүн эң пайдалуу лечение деп ойлойм. Даже ошо батыштын эң күчтүү аппаратуралары менен түзөлбөгөн оорулар ислам жолу менен, сүннөт менен кылынган мындай лечение түрү менен жакшы болуп кетиши мүмкүн. Алар менен тирешесиздерби деген суроону өттү. Конкуренция болот. Эмнеге десе, биз ислам лечениясында көбүрөөк табигый жол менен дарылоо буйрулган. Химикат менен эмес. Мисалы үчүн ар түрдүү күчтүү аппаратуралар нур менен, луч менен аларды организмге терс таасиры, зыяны көп болот. Ошо жактан ислам менен табигый жол менен кылынган дарылооду несі устун турат деп айта алам. Жакшы, күчтүү деп айта алам. Мисалы, сиздердин больницаңыздарга сиздер жактан барабы же сиздер жактан бири-бириңиздерге барышасыздарбы дейм да. Мындай ооругандачы? Мындай дейт да, мен түшүнүүмө караганда мындай деп атасың, эгерде андай болбой эле койсун, бирок дейт да, мисалы, Мариям эже ооруп калса, Рахимахан эжеге кайрыласызбы дейт. Рахимахан эже ооруп калса, Мариям эжеге кайрыласыздарбы? Экөөңүздөрдүн ортоңуздарда ушундай байланыштар болуп турабы? Майрамханды бүгүн көрүп турам, турасы. Эми bundan бияк, эгер бир эмне боло турган болсо, келишип бири-бирибизге жардам тие турган бир эмне боло турган болсо, жардам сурашыбыз мүмкүн. Бул Рахимахан эженин өлүмү бар экен, медицина жактан теология экен. Анан коркпойсуздарбы, мындай туура эмес диагноз берип алып, бул эже айтат, диагнозуна жараша неме чыгарабыз депчи, дарылайбыз деп. А сиздер кандай кыласыздар? Биз деле ошондой, бизге оорулар кайрылып келгенде биринчи ала телефон чалышат. Телефон чалганда мен өзүм сөзсүз айтам, силер больницага барасыңар, кан тапшырасыңар,
врачка көрүнөсүңөр, УЗИ бүт бардыгын түшүп туруп, ошонун кагаздары менен кан басың бүт бардыгы менен анан бизге келесиңер деп. Уже медицинский, например, аптекага жибере турган эле состоянияга келгенде келгиле дейбиз да. Ошондон анан биз өзүбүздүн дарылар менен дарылаганга аракет кылабыз. Элдик дарыгерлердин арасында, биздин элдик дарыгерлердин арасында атаандаштык болобу? Элдик дарыгерлердин арасында атаандаштык болбойт деп ойлойм мен. Анткени элдик дарыгерлер бул, мен башка элдик дарыгерлерди билбейм. Элдик дарыгерлер деп мен көбүнчө көз ачыктарды ойлойм да. Көз ачыктарга азыр көп кайрылып атышат. Алар элдик дарыгермин деп айтып атышат. Мен андайларды көз ачык десе, элдик дарыгер десе мен туура эмес деп ойлойм. Элдик дарыгер деген кишилерди мен көрө элекмин. Мен билбейм аларды. Алар акыйкат кандай кишилер болот? Алар ислам менен гана, сүннөт менен гана дарылаган кишилерди гана мен элдик дарыгер деймин. Сиздердин борборго кандай оору менен ооруган айымдар кайрылат? Буга чейинки бир кадр сыртынан бир маалымат алышып калган кезибизде биздин дарыгерлер өлөт деп чыгарып берип койгон айымдарыбыз учурда чуркап жүрөт деген сөздөрүн айтыңыздар эле. Булар жөнүндө маалымат берип өтүңүздөр. Далым уюп калды, остеохондроз, сколиоз менен кайрылышат, грыжа менен кайрылат, баягы эле аялдык оорулар менен кайрылышат. Ошол эле геморрой, ревматизм, жүрөктүн ревматизм оорусу менен кайрылат. Ошондой оорулар менен кайрылган бир эжебиз бул больницага түшүп калып жүрөгү менен. Жүрөгү аритмия экен. Түшүп калып, аны врачтар туугандарына алып кеткиле деп чалыптыр. Болбой атат, алып кеткиле, үйдөн эле карагыла деп айтты дейт. Эми үйдөн карагыла деген маанисин мен билбейм. Анан ал эженин баласы бизге чалды. Апамды ушинтип чыгарып үйгө алып кеткиле деп атат деп. Баса албай калган эже колун да көтөрө албайт. Өзүнүн эсин да билбейт. Ошол жүрөгү улам токтоп, улам согуп аткандан кийин биздин жанагы лекар Айгүл эже барып, сразу эле кан чыгаруу кылды. Кан алды. Анын өзүнүн точкалары болот. Кайсы жеринен, кайсы ооруга кайсы жеринен алына турган точкалар. Ушул точкаларынан алды. Алгандан кийин бир күндөн кийин эле өзүгө келди, баягы эсин жыйнап, өзүнө келип, өзү сүйлөп калды. 3 жолу кан алдырды. Ошол эже азыр тим эле ойноп, күлүп, чуркап жүрөт да, конокко барып. Жакшы, сиздерде да ушундай кайрылгандар болобу? Бизде деле ошондой докторлор лечение кыла албайбыз, болду, сен уже мисалы үчүн бир жума жашайсың, бир айдан кийин өлүп каласың деген ошондой бир этика, деонтологияны жакшы түшүнбөгөн врачтар деле бар. Ошондой случайларда барганда мен эч качан менге барган адамга мен жакшы болуп кетемби десе жок деп айтпайм. Жакшы болуп кетесиз, сиз өзүңүз аракет кылыңыз, Кудайдан сураңыз. Биринчи орунда Кудайдан сураңыз. Анан өзүңүз аракет кылыңыз. Мына ушу ден соолугуңузду чындоо үчүн сизде аракет боло турган болсо, Кудай бардык ооруду шипасын чогуу жараткан деп. Мен практикамда бир 65 жаштык эже, Калбуби деген нарындык эже келди. Менде узловой зоб, уже ракка айланып атат дейишип атат. Мени только Кытайда $30,000 лечение кылса болот экен, анда эми гарантия жок. Шүнтүп келип ыйлап барды, анан эже коркпоңуз, жакшы болуп кетесиз, мен лечение кылам. Мен ошол аялды баштан аяк бардык эң зарыл точкалардан кан алдырттым. Анан очищение печень, бизде бор тазалоо деген метод бар. Ошону жасаттым. Азыр мына 5-6 жыл болду, жакшы жүрөт. Быйыл ажыга барып, ажени болуп келди. Анан кийинки суроону бергим келип атат. Бул мамлекеттик деңгээлде саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан уруксат алынганбы сиздерге? Саламаттык сактоо тарабынан обязательно уруксат болуш керек. Алынат ал. Анан бизде народный традиционный лечение деп алынды. Ошо боюнча биз элдерде өздөрү уруксат беришти. Жакшы, сиздердики кандай? Алынганбы? Биз кайрылганбыз. Кайрылып мен айткам аларга, бизде табигый түрүндө гана дарылоо аялдарды. Бул деген спорт. В основном спорт. Бул деген кедровая фитобочка. Ал жагынан анан алынган дарыларыбыз бүт баары эле чөптөн болуп эле аралаштырып атат да. Ошондуктан алар да ойлоп койду да, деятельность фитнеса, спорта деп койсоңор болот го. Ал биз үчүн анча деле коркунучтуу деле эметпейт экен деп ушинтип коюшту. Ошон менен биз спорт менен эле чыңдап, денени табигый түр менен эле айыктыруу деп эле иштеп атабыз. Дары чөптөрдүн суммасы кандай, канча, кымбатпы же арзанбы? Ошондой эле
сиздердин тейлөө кызматыңыздар канча турат, кымбатпы же эл карапайым калктын чөнтөгүнө туура келеби, ошону билгим келип атат. Ооба, биз Арабиядан цехтардан алдырып келгенибизде бир далай кымбатыраак болуп калат. Бирок биз баягы акча кылабыз, биз ушун менен ушунун үстүнөн иштейбиз деп иштеп аткан эмеспиз. Биз Кудайдын жолунда жүргөндөн кийин ар бир киши, ар бир аялга кандайдыр бир жардам берип, ошону ооруган жерин айыктырып, ошонун жүзүнө бир күлкү алып келүү деген гана максат менен иштеп атабыз. Ошондуктан биздин дарыларыбыз медицинский аптекаларда турган дарылардан бир кыйла төмөн, 4/1 деп деле айтсам болот. Ошондуктан мисалы медицина боюнча мен жатып дарыландым, мага $2000–3000 кетти деген аялдар бизге келип комплексное лечение алганда 5000 сомго эле айыгып калып атышат. Сиздердики кандай? Эң арзан дарыңыз канча сом турат жана эң жогорку дарыңыз канча сом турат? Эң арзан дарым 150 сом турат. Эң кымбат дарыларым, өзү дарыларым ичинде өтө кымбаты 3000ге чейин дарым бар. Эми аны өтө ооруларды берилет. Лекин медицинский лечение караганда анча арзан. Ушул сиздер колдонуп жаткан дары чөптөр организмдин башка мүчөлөрүнө зыяны тийбейби? Чөптөрдү эгер өзүнүн дозасын билип колдоно турган болсо, эч кандай башка органдарга зыян тийе турган коркунуч жок. Ал эми бизде дагы алдыда кызыктуу маектер, суроолор боло бермекчи. Бизден алыстабаңыздар. Сиздер жалгыз иштебейсиздер да, жаныңыздарда кызматкерлер бар, чынбы? Анан ошолор туурасында билели, алардын медициналык жактан билими барбы? Биздин центрде иштеп аткан аялдардын бул бүт бардыгы биринчиден Айгүл эжени айта кетсем, ал 15 жылдан бери элдик дарыгер, өзү элдик дарыгер деген намы бар. Мен 2 инструкторум бар. Булар фитнес-каланетика спорт боюнча высшее образование, фитнес-каланетик экөө тең бүткөн, бириники 10 жыл стаж, бириники 7 жыл стаж, бирөөсү даже медик өзү. Медсестра, ал грыжага, позвоночникке оору бар деп кайрылгандарды мен сөзсүз ошонун группасына коем. Бизде дагы массаж бар, 17 түрдөн ашык түрү. Массажисткам бул өзү да медик, высшее образование менен бүткөн, ошо массаждын 17 түрүнү өзү окуп, изилдеп бардыгыны жакшы билет да. Бизде бир медсестра, бир медбрат иштейт. Консультацияны мен өзүм берем. Аларды көзөмөлдөп турам. Медсестрам медицинский училищени битирген, анан пединститутта биологический факультетин битирген. А медбратым медицинский училищени битирген. Айтып калдыңыз го, пар менен дагы дарылайт экенсиңер, отургузат экенсиңер, анан ага жашы менен отурат да. Жок, 7 жаштан үйдө. 7 жаштан үйдө. Анан спорт менен кандай дарылап каласыздар? Спорт менен? Каарылар барып калса кандай болот? Салба калгандар, Грыжалар барган болсо, мен айтып атпайм, жана медик инструктордун группасына коемун. Ал медик өзү мисалы грыжа менен, сколиоз, остеохондроз менен ооругандарды сөзсүз спорт менен машыктап жиберет врачтар деле, туурабы? Ошолор бизге келет айтат, мага врач спорт менен машыктап жиберди эле дейт. Кайсы жериң ооруйт? Моундай оорум бар, диагнозум бар, кагаздар бүт бардыгы. Ошонун өзүнө жараша грыжаны кандай лечитиш керек, остеохондрозду, сколиозду кантип лечитиш керек, бүт бардын жанагы медик инструктор өзү билет. Ошол өзүнө жараша упражнениялар менен машыктырат. Учурда ошол сиздердин борборго кайрылган бейтаптар көп элеби? Саны канча болот? Күнүнө канча бейтапты көргөнгө жетишесиз? Кижама кылуу, кан алуу бул инсанды өтө чарчата турган иш. Мен консультация берип отурам, мен медсестра менен медбрат өзү бир 5-6 адамдан кан алган экен, уже чарчап калат. Себеби ошого байланыштуу нерсе канды инсанды организмден чыгып аткан бул жаман кандарда бир инсанды ошондой бир чарчата турган бир эмне болот. Энди ошон үчүн бизде күнүнө 12ден 15ге чейин адам кабыл алалы. Анан буга чейинки маалымат алышыма караганда, биздин азыркы медицинадагы иштеген кызматкерлер айткан экен, эгерде сен каның азыраак болсо, сен андан кан алдырсаң, анда алсыз болуп каласың деген бир ой пикирди айтышкан экен. Бул кандай болуп калат? Эгерде анын каны аз болсо, кандай ыкма менен алып каласыздар?
каны аз адамдарга биринчи аларда гемоглобинди көтөрүлүшүнө несин кылабыз. Гемоглобинди көтөрө турган дарылар берилет. Кан аз адамдын келиши менен кан ала бербейбиз. Ошо каны көтөрүлүп, ошо кан алышка жарай турган болгон неден кийин андан кан алыш керек. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүзгө келген конокторго дагы коомчулуктан бир нече суроолор келген экен, жооп алалы. Элдик дарыгерлерге да ишениш кыйын болуп калды. Себеби элдик дарыгерлердин көбү көз ачыктар. Анан аларга деле барып калгандар айыгып келип жатпайбы? Канткенде аларга ишенсек болобу же болбойбу дейт. Көз ачыктарга биринчиден барбаш керек. Анткени көз ачыктарга баруу деген бул аябай адашкандык. Көз ачыктар бул эч кандай образованиялар жок. Народный лекарь да эмес алар, медицинский работник да эмес алар. Ошон үчүн алар эмнеге көз ачыктар туура айтып берет дегенге эгер так жообун алайын дей турган болсоңор, мен айтып берейин. Потусторонний мир деген бар. Бул жиндер, шайтандар, туурабы? Көз ачык мен деген киши ошол жиндер менен сотрудничать, ошолор менен чогуу иштешет. Ар бир кишинин жанында жүрө турган өзүнө бир постоянно жин ээрчип жүрөт бир кишини. Төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейин чогуу жүрөт. Ал көз ачыктарга баргандан кийин алар айтып баштайт да. Анын көз ачыктын жанындагы шерик айтып тура турган жин менен берки киши ээрчип барганы экөө сүйлөшө калат да. Тиги деген монун историясыны бүтүндөй тигиге айтып берет. Ал келип туруп анан тигиге айрым учурда ошолорду дарылаганда деле айыгып кеткендер болуп атпайбы дейт да. Буаганда айыгып кеткендер болот. Анткени жанагы жиндер тигилер менен тигилерди гасит этип коет. Сен оорутпайсың ал жерини, сен ага тийбейсиң. Көбүнчөсү оорулар жинден болуп атпайбы, башты оорутат, ичти оорутат дегендечи. Ошондон айыкты мага туура айтып берди дейт да. Туура айтып бергени эле жанагы жиндердин айтып койгону болот. Бейтапты дарылоодо балким туура эмес дарылап алсаңар, же силерден дарыланам деп жабыркап калса, жоопкерчилигин аласыздарбы? Ортодо келишим кагазы түзүлгөнбү дейт. Кудайга шүкүр, ушмалгача бир үстүбүздөн жалп кылып, жакшы болбой мондой болду деген случай болгон жок. Кудай сактасын, болбосун. Лекин агер ошо бир инсанга зыян жеткирип койсо, аны бойнуга алыш керек мусулман адам. Чачтын түшүүсү, кагач башуусу, ошондой эле теринин бузулуусу сыяктуу ооруларга кандай дарылайсыздар, кандай дары чөптөр колдонсо болот, кеңеш берип кетсеңиздер. Кан тазалооду кылабыз, обязательно кан алынат. Анан башка маскалар кылышты буйрубуз. Ошо зайтун майы менен кылыш керек чачты. Өзү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, силерде чачтарыңарды силерде акысы бар. Аны майлагыла деген. Но сөз бекерге айтылган жок. Агер инсан өзүн чачын убактында майлап, ошо чачка керектүү болгон нелерди берип тура турган болсо, ал адамды чачы төкүлбөйт. Тер ооруларыны аябай диетаны талап кыла турган оорулар. Тер ооруларынан кутулуш үчүн ошо дарыгер буйрган диетаны канчалык деңгээлде туура аткарып ошо адам жасай турган болсо, тер оорудан айыкса болот. Дарылоо методдоруңуздар мусулман өлкөлөрүндө жана биздин Кыргызстанда канчалык деңгээлде популярдуу деп ойлойсуздар? Популярдуу боло элек деп ойлойм мен. Анткени биз эми эле баштап, эми эле алдыга эметип атабыз. Эми Кудай буйрса популярдуу болот деп ойлойм. Сиздердин өзүңүздөргө дагы биздин мамлекеттеги иштеген медицина тармагындагы дарыгерлер кайрылышабы? Бизге кайрылды. Бул Министерство здравоохраненияда иштейт, мэрияда иштеген бир эже келди, чоң эле эже. Мен позвоночникте бир оору бар экен, билбейм. Ушул канча жашка кирсем, чет мамлекеттерге барып да айыктыра албадым деди. Анан ушул силерде ушул аялдар борбор экен, сүннөт боюнча дарылайт деп, мен Кудайга ыхлас кылып силерге келдим эле деди. Анан жанагы аялды биринчи эле намаздын эмелерине үйрөтүп баштадым да, мен өзүм ошол эже менен сүйлөшүп, анан айттым, эже мындай кылып көргүлөчү деп, жанагы рүкүгдө, саждада кылгандарыны көрсөтсөм, эже айтып атпайбы, ошо саждага жыгылганда эле мен позвоночнигим оорубай калып атат деп айтты да. Анан айттым, сиз анда сөзсүз намаз окушуңуз керек да, анан сүннөт боюнча дарыланышыңыз керек экен, спортко келиңиз, биздин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан дарыларды ичиңиз, чөп дарыларды. Анан эже бир ай каттады бизге. Ошо бир айдын ичинде айтты, айыгып калдым деди. Бир айдай болуп калды, мен позвоночнигим оорубай калды, мен намазга да түшүп атам деп айтты. Менге медицинский работниктер көпчүлүгү эле келди. Неге десе, герудотерапия бул медицинада бар лечение.
бул кан алуу хижама бул исламдагы лечение болсо, мына зүлүк менен дарылоо бул медицинада бар ыкма. Ошон үчүн менге акушер-гинекологдор келди, детский врачтар келди. Анан даже мына бор тазалоо деген методубузге кызыккан врачтар деле бар. Кан алуу деп экөөңүздөр тең аябай айтып атасыздар. Кан алуунун баасын айтып өтүңүздөр. Бир жерден кан алыш үчүн канча сом турат жана бир сүлүк канча сом турат? Бир точкадан хижама кыла турган болсок 100 сомдон кылынат бир точканын хижамасы. Зүлүк менен лечение кичине кымбатыраак хижамага караганда. Анда бир пиявканы 150 сомдон коебуз. Бир точкага ошо инсанды кубатына карап, давлениесин көрүп туруп, анан 3-төн 5ке чейин сүлүк коюш мүмкүн бир точкага. Хижаманын баасы ушундай эле. Биз да хижама алдырганда бир банкасын 100 сомдон алдырабыз. Анан сүлүк коюу кичине кымбатыраак болуп атат. Анткени сүлүктүн биз эң бир жакшы пайдалуу жагын таптык. Бул деген пластическая операция. Оодун базып калат экен сүлүк. Бул бетти аябай тарттырып, 3000-4000 долларга пластика кылбай эле 1000 сом, 2000 сомго эле кадимки пластика жасагандай болуп, круговая подтяжка лица деп тарттыра турган сүлүктүн бир эки секреттерин таптык десек болот. Ошон үчүн сүлүктүн баасы бизде кичине кымбатыраак, бир сүлүк 200 сомдон. Эми бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайлы. Мен айткым келет, эжесиңди, апа, кыздарга айткым келет, ден соолугуңарды табигый жол менен гана чыңдагыла деп айткым келет. Эч качан көз ачык дегендерге, анан бул жерим ооруп калыптыр, бар пластика кылдыра коеюн, операция жасата коеюн деп кайрылбастан биринчи табигый түр менен өзүңөрдү айыктырганга аракет кылгыла деп айтмакмын кыздарды. Табигый жол менен лечение кылыш, медициналык жол менен лечение кылыштан биринчи арзаныраак түшөт. Экинчиси жардамы деле көпүрөөк болот. Буну биз амалда мына 14 жыл болгон болсо буну көрүп келип атабыз. Бир жерибиз ооруганда биринчи табигый жол менен лечение кылып көрүшкө аракет кылыш керек. Кандай дарыгерге кайрылбаңыздар, эң негизгиси ден соолукту сактай билиңиздер. Анткени ден соолук ар бирибиз үчүн аманат болуп берилген. Андыктан эч качан оорубаңыздар деген тилек менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Саламатта калыңыздар. Биздин чыйыр, сиздин багыт.